26 июнь 2026 жыл, апта күнгө жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун, туугандар. Ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары. Ноокат шаары, жума намаздан кийинки валюта курс бааларын бир сыйра мен силерге тааныштырып берейин. Лайк басканча көрүңүздөр, комментарийин да жазыңыздар. Рубльдин абалы Доскарада банкта 1,085 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 99,00. Ал эми Капитал банкта болсо рубльдин абалы 1 сом 10 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 99,00. Орусияда иштеп жүргөн мекендештерибиз үчүн дагы бир суук кабар десем дагы болот, туугандар. Негизи коммерческий банкта рубльдин абалы 1,060 тыйын болуп калыптыр, доллар 87,40, евро болсо 99,00. Обменниктерде дагы рубльдин абалы 1,070 тыйын экен, доллар болсо 87,50. Акча алмаштыруучу жер, туугандар. Эгерде ушундай күнүмдүк курс бааларын билип турам десеңиздер, сөзсүз түрдө биздин каналга подписка болгонду унутпаңыздар. Эко Ислами банкта дагы рубльдин абалы 1,080 тыйын экен, доллар болсо 87,40. Каналга катталабыз, дагы бир жолу айтам, туугандар. Азия банкта рубльдин абалы 1,085 тыйын мына. Доллар болсо 87,40, евро болсо 99 сом 20 тыйын. Бакай банктагы рубльдин абалы 1,075 тыйын коюптур, доллар 87,30, евро болсо 99 сом 20 тыйын. Ноокат шаары, туугандар.